Ошентип жергебизде чоң майрам. Бүгүн эгемендүүлүктүн 33 жылдыгы Кыргыз автоном облусунун 100 жылдыгы Жалал-Абад шаарында борбордо каянта чоң салтанат менен белгиленүүдө. Албетте бүгүнкү сиз менен биз жашап жаткан күн жөн эле келген жок. Анда биздин ата-бабалардын арзусу, арманы бар болчу. Мына ушул эгемендүүлүктүн баркынан жетип, ар бирибиз жүрөгүбүздө Кыргызстан деген мекенди сактайлы майрамыңыздар менен. Өнүгүүгө карай бет алган Кыргызстан өлкөдөгү мындай өзгөрүүнү аз бир жаран сезалат. Анын ичинде Жалал-Абад облусунда эле эгемендүүлүк майрамынын урматына жалпы 20 объект ачылды. Кезинде майрам тек гана куру куттук сөз менен айтылса, бул жолу өлкөнү экономикалык, социалдык жактан өнүгүп, саясий жактан эрки жеткен күчтүү мамлекетке айланып бара жатканы фактылар менен белгиленди. Кечээ 30 август күнү президентибиз Жапаров Садыр Мырзаевичтин онлайн катышуусу менен Жалал-Абад облусу боюнча 20 объекттин ачылышы болду. Алар Суу районунун Барта айылында чийки майдан бүтүн чыгаруучу завод, инвестициялык көлөмү 350 миллион долларды түзгөн Чапкал районундагы Этибакыр Тирексай компаниясынын жаңы алтын ургулоочу фабрикасы, Сузак электр энергиясынын сатуу ишканасынын административдик имараты, ошондой эле Камбарата биргесинин биринчи этабындагы мына турелди казылып бүтүп пайдаланууга берилди. Мындан сырткары област райондун шаарларында кечээ күнү онлайн 6 мектеп, 7 бала бакча жана 3 мектептин спорт залы ачылды. Жалал-Абад областынын коюш тармагындагы өнүгүүлөр бул менен гана чектелбейт. Алсак мындан 2 күн мурда Жалал-Абад шаарындагы 7.6 гектар жер аянтына жаңы административдик имараттын курулушу башталды. Кыргызстанда бир күндө бир нече ондогон жаңы курулуштардын ачылышы чоң үмүттөргө жетиледи. Ар бири кыргыз жараны экендигине сыймык арткан күн келди. Бул 33 жылдын ичинде аябай көп өзгөрүүлөр болду. Жакшылык да, жамандык да болду. Бирок акыркы жылдары жакшы иштер болуп жатат. Өлкө өнүгүп, өсүп, элибиз дагы өнүгүп чоң-чоң ишканалар ачылып атат, жолдор жандалып атат, мектептер көп ачылып атат. Мына кечээ 2 мектеп сразу бир күндө ачылды. Бул деген аябай жакшы. Эгемендүүлүктү өзүбүздүн көзүбүздө карегиндей сакташыбыз керек. Мен учурдан пайдаланып эл журтубузду куттуктап, амандыгын тилеп, элдин журтун алдында бири бирибизге уят болбогондой тике карап жүрө турган маанайды каалайм. Жалпы шаар тургундары жана коноктору куттуктаган жылуу сөздөрдүн ар биринде өсүп өнүгүү мүмкүнчүлүгү жаралып жаткандыгы белгиленип өттү. Эми ошол улуттук баалуулукту өнүгүүнү мындан ары сактоодо коомчулуктун милдети ынтымакты бекемдөө экендиги да эскертилип өттү. Коркутуу деген жок, үркүтүү деген жок. Буга эл жүрөктүк, чечкиндүүлүк, анан кийин ушул өзүнүн ата мекени берилген адамдардын жасаган кызматы деп түшүнүш керек да. Эми эгемендүүлүктү кыйкырып эместен ошол эгемендүүлүктү биз сактап жакшы жаңы муундарга дагы өткөрүп беришибиз керек. Ал үчүн эмне керек дегендер? Мени менен майрамдык иш-чаранын жүрүшүндө маданият кызматкерлеринин жагымдуу концерттик программасы элдин маанайын ачты. Ошону менен катар Жалал-Абадта жасалган азыктар, кол өнөрчүлүк, айыл чарба азыктарын жармеңкеси да уюштурулду. Эне нуска группасы ассоциациясы түздүк. Ошон үчүн биздин аркасынан жаштарды алсын деп ошо терме менен шырдак менен чыгып атабыз. Айтып берсеңер мулар эмне булар? Мунабу сиделка кызым. Бул 700 сатып атабыз. Машинага, офиске, мектепке сурап атышат. Бул терме пактан, нукура пактадан, бул энеден калган нуска. Биз дагы ушу жаштарга үлгү кылып үйрөтүп атабыз. Ошентип эгемендүүлүктүн 33 жылдыгы Жалал-Абад шаарында өзгөчө майрам шаары менен улануда. Мына ушул эгемендүүлүктү көздүн карегиндей сактоо мындан ары алып кетүү бүгүнкү күндөгү биздин жана сиздин парз. Майрамың менен Кыргызстан.